Коронавирус менен Анжеликаны машинага бир отургузган. Жүрөк түшүп калды. Концерттин монтажын которуп койду. Ой. Маяманга жагып атат айтар баардык. Булар жагып атат да. Да, костюм класс, спасибо, сели. Же түнү уктабайбыз, же күндүз уктабайбыз. Эй. Чай, торт менен эптеп баяманды алып атам. Билем, баардыгыбыздын эле эшигибиздин астында кар жаады. Бирок ошентсе дагы мен деле бул кооздукту сториске жүктөп коеюн. Ушул аба ырайыны Аллах Таалам буйруган экен. Эми бул нерсени дагы ыраазычылык менен кабыл алалык. Биздин сапарыбыз сокулук тарапты көздөй. Бүгүн элим барсың менен биргеликте, эң сонун инсандар менен биргеликте биз бүгүн 200 үй бүлөгө барабыз. Кудайым колдосун, жолубуз шыдыр болсун. Все, мы готовы, выезжаем. Основная наша группа — это Ника, Эркин, Жок, сокулукта эмеде жолго. Эй, тийишсе лично өзүм жооп берем. Жок, кетип, Беркин байке. Биз астына түшөмүчү? Биздин азамат кыздар катарда Ракося, Вика. Узнаете, Айжан. кто есть кто. Хуй с хуй. Биякта дагы бакылдаштар бар. Жакка отурасыздар, кете бериңер. Бакылдамайынча иш бүтпөйт. Сөзсүз түрдө бакылдаш керек, айтыш керек, сүйлөшүш керек, катуу катуу сүйлөшүш керек. Мен айтам. Пайдалуу жаап. Коронавирус менен Анжеликаны машинага бир отургузган. Жүрөк түшүп калды. Көрсө, коронавирустун баягы себеби менен карантин деличи, жана аны айтпай эле коелучу. Карантиндин себеби менен байкем, айыл башчысы, старостасы бир унаада баратам деп аябай кубанычта болуп атат. Салам жолдойбуз, баарыңыздарга ден соолук дейбиз. Бизге азыр даректи көрсөтөт. Бирге сонун маанайда баардык нерсени жеңебиз, жеңебиз же утабыз деп койсун. Программасы менен бизге мына Бишкектен коноктор келишкен. Кадимки айтылуу биздин сулуубуз Анжелика. Саламатсыздарбы, Эржан Кадырбеков, Эржан сүрөтчү Кадырбеков. бала, Миргүл Эсеналиева, шоу бизнестин эң мыкты продюсери, директору. Биздин айылга жардам таратып баратабыз. Ошол карантиндин себеби менен мына сиз менен бир машинада чогуу баратабыз деп буларды күйдүрүп атам. Ооба, карантин болбогондо балким көрүшпөй калмакпыз, э. Ай. Телевизордон көргөн боюнча өтүп кеткенбиз, э. Ошон үчүн адамдын жерде максаты. Дөңгөлөктөрүнө. Дөңгөлөктөргө, ручкаларга дезинфекцияны чачышып, мына ушундай сонун блокпост коюп коюшкан экен. Эки чоң дөңгөчтүн ортосунан чыгып менен эле. Рахмат, сонун. Элиң барсыңбы фондуна түшкөн акчалардын баардыгына мына ушинтип балдар азык түлүктөрдү сатып алып келишет. Ар бирөөсүн бирден баштыктарга салып чыгабыз. Нурсултан Айбишев, биздин волонтерлор, балдар, Чика, мына шоу бизнестеги эле балдар, Нурсултан Байназаров, Бишкектеги. Азамат Кылычев. Азамат Кылычев. И скромные просто вот ребята, которые все делают от души. Кудайым буюрса, баардык баягы кайрымдуулукка жардам, мындай кайрымдуулук иретинде жардам сурап атканда элим барсыңбыга гана кайрылыңыздар. Ошол жактан тизмекти алып, анан кийин мынакей балдар үйлөргө таратып беришет. Эч кандай биздин баракчаларга улам комментарийлерге жаза бербеңиздер, туура түшүнүңүздөр.